Сентябрь айынын башынан тарта айрыкча Орусияда жарым-жартылай мобилизация жарыяланып, орус жарандары Кыргызстанга агылып келүүсү менен биздеги батирлердин ижара акысы кескин көтөрүлдү. Айрым учурларда батирелери жашоочуларды үйүнөн чыгарып койгон учурлар дагы катталды. Бул көрүнүш батирде турган жаштарга, ичинде студенттерге дагы терс таасирин тийгизди. Бүгүнкү эфирде биз дал ушул теманын айланасында талкуу курабыз. Талкууну мен Нурболот Азамат алып барам. Саламатсызбы? Талкууну баштоодон мурда батирлердин ижара акысы канчалык көтөрүлгөнү жөнүндө чакан видео материал бар, ошону көрүп алалы, андан соң талкууну улантабыз. Сентябрь айынан тарта батирлердин ижара акысы 2-3 эсе көтөрүлдү. Мындай көрүнүш Кыргызстан боюнча байкалууда. Ижара баасы көтөрүлгөн аймак катары негизинен Бишкек, Ош шаарлары жана Ысык Көл облусу эсептелет. Бишкектеги риэлтордук кызматтардын айтымында 1,5 ай мурун эле ижара акысы 15-25 миң турган батирлер учурда 40-50 миңге чейин, айрым учурда андан жогору баага көтөрүлдү. Шаар тургундары учурда 30 миңден арзан батир табуу мүмкүн эместигин айтышат. HouseKG порталынын маалыматына ылайык, акыркы айда Бишкек шаарында батирдин ижарасы 168 долларга көтөрүлүп, орточо 866 долларды түздү. Ошентип сентябрь айындагы баанын көтөрүлүшү 21% болду. Бул 2021 жылдын август айындагы баадан 1,5 эсе жана 2020 жылдын сентябрь айындагы баадан дээрлик 2 эсе кымбат. Ош шаарында да баалардын ушундай эле өсүүсүн байкоого болот. Буга дейре 10 миңден 30 миң сомго чейин берилип келген батирлердин учурдагы ижара акысы 30 миңден 100 миңге чейин жетүүдө. Ал эми Ысык Көл облусунда айрым жайкы пансионаттарда иштөө тартибин өзгөртүп, меймандарды кабыл алууда. Каракол шаарында бир бөлмөлүү батирдин ижарасы мурда 6000-8000 сом болсо, азыр 15 миңге чейин өстү. 2 жана 3 бөлмөлүү батирлерди 18 миңден 25 миңге чейин тапса болот. Өзүбүз туш болбосок дагы, балким ар бирибиздин учурда ушул батир көйгөйүнө кабылган тааныштары болсо керек. Ар кандай баягы окуялар айтылып атат, үйүбүздөн чыгарып койду деп студенттер, жаш үй бүлөлөр арызданып атышат. Бирок тилекке каршы баары эле баягы ачык айтуудан айбыгып, коркуп карманып атышат. Анан алгачкылардан болуп Мээрим Ташыбекова, сиз өзүңүз бул теманы ачык айтып чыгып, элдин үнүн жарыялап атасыз байма-бай социалдык тармактарга. Буга эмне түрткү болду? Сиз эмнеден баштадыңыз? Же өзүңүз ушундай көйгөйгө кабылдыңызбы? Ооба. Ошол 3 жума мурда ушундай көйгөйгө мен да өзүм кабылдым. Биз негизи 15'ине чейин акчабыз төлөнгөн. Ошол 15'инен кийин чыгып кеткиле деп бизде азыр деле ошол бизге батир берген айым айтып жатат, ишкер айым. Анан азыр биз ошо батир издөө менен алекпиз, бирок батир издейли, караштыралы десек, батирдин баасы, бир бөлмөлүү батирдин баасы эле 40 миң, 50 миң болуп атат. 2 бөлмөлүү батирдин баасы 70 миңден ашып атыптыр. Анан аны жөн эле төлөп койбой, 3 ай алдын ала төлөшүң керек экен дагы. Бир бөлмөлүү батирге 1000 доллардан ашык депозит беришиң керек экен. 2 бөлмөлүү батирге 2000, 2,5 миң доллардан ашык депозит. Кайсы райондогу батирлер? Районго жараша да баалар айырмаланып атпайбы? Мен ошо райондорун байкаган жокмун. Негизи биз буга чейин Юктувада жашачубуз. Азыр болсо 11-чи кичи райондо жашап атабыз. Анан биз көбүнчө лалафо менен эле дизелден карап атабыз да, анан ал жакта баалар ошондой экен да. Анан кичине арзаныраак баадагы батирлерге чалып сураштырсак, алар берилип кеткен деп айтып атышат да. Ал баасы арзан болгону менен алардын баары берилип кеткен болуп атат. Батирдин кожоюну эмнеге негиздеп сиздерди чыгарып атат? Эмне деп айтты? Жөн эле иним менен калп эле бирдеңкелерди айтып урушмуш болуп, анан чыгып кеткиле Россиядан орустар келет, ошолорго берем дептир башында, ачык эле айтыптыр. Андан кийин мен Фейсбукка жазып, анан ар ким ар кандай комментарийлер жазып каргапшилеп баштагандан кийин ал бир аз тартынса керек, азыр мен тууганымды киргизем деген эле шылтоо менен айтып атат. Сизге канча убакыт берди чыгып кетүүгө? Ошо азыр 15'ине чейин деп берилген бизге, мына 15'ине саналуу эле күн калды. Азыр ошо Фейсбукка жарыяласам көбүнчө шаардын четинен жер үйлөрдөн табылып атат. Бирок жер үйгө жашоого менде каалоо жок да. Жакшы. Арабызда отурган Фарук дагы кече эле өзүнүн үйүнөн көчүп кетти. Анан сизге кандай талап койду? У меня прям идентичная ситуация произошла. Позавчера он мне позвонил, сказал, квартира бошо теперь. Ну и он сказал, что там брат у него жить будет. Менде деле дал ушундай окуя болду. 2 күн мурда батир ээс чалып, батирди бошотуп кой деди. Ал жерге бир тууганын киргиздерин айтты. Анын башка да батирлери бар. Менимче ал батирге өзү кирет болушу керек. Канча убакыт берди эми сизге чыгып кетүүгө? 2 күн. 2 күн деди. Анан сиз көчө чыгып кеттиңиз? Да. Азыр каякта туруп атасыз?
Апамдыкына бардым. Абдан жагымсыз болдум. Мен өзүм акылсыздык кылып койдум. Башынан эле келишим түзсөк болмок экен. Баары оз эки болгондуктан эч нерсе кыла алган жокмун. Ижараны төлөй турган күнү мени чыгарып салды. Канча төлөчүлөңүз? 15 000. Канчага көтөрдү айтты го ошону? Аны айткан жок. Батирлердин ижара акысы көтөрүлгөн мезгил ушул жаңы окуу жылынын башталышына дал келип калды. Анан бул көйгөй тилекке каршы студенттерди, ошол аймактардан келген абитуриенттерди дагы кыйгап өткөн жок. Арабызда студенттер отурат. Сиздерге дагы сөз узаталы. Сиздер кандай көйгөйгө туш болдуңуздар? Бишкекте 80% региондордон келип окушат да. Алар региондордон келип окуганда жыл башталганына мына 1 айдан ашык убакыт өттү. Алар жыл башталымында келип квартирага тажып жайгашканда, жайгашканда 1 айдан кийин квартирада мисалы мен деле ушу байкемдин үйүнө келип турчумун, байкем тоже квартирада отурса да. Келдик, жашап жүрдүк. И потом говорит бизге да хозяйка, типа 1 айдан кийин чыккыла. Но бизге прямо эле айтты, типа кымбатыраак кыз деп айтып атам, кааласаңар ушул акчаны берип жашай бергиле. Канчага алып жүрөңүз, анан канчага көтөрдү? 10 000 болчу, 30 000 болду. Анан типа ошону төлөп жашасаңар силер кала бергиле. Болбосо силер чыгып кеттиле деп 1 ай убакыт берген да. 1 ай. Бизде дагы бир алдыда 10 күндөй бар болчу, бирок мен эми чыгып кеткем башка жаккачы. Бирок кече байкемди сен 1 айга жетпей эле чыгышың керек деп бүгүн чыгарыптыр. Бүгүн чыгарышты. Бүгүн чыгарган. Эми кайда барасыздар? Мындан аркы пландар кандай? Мисалы, мен интерес кылып көрдүм да общежитияларды делечи. Общежитияларды интерес кылып сурасам, эжелер айтып атат, жыл башында общежитиялар берилип кеткен. Кимге керек болсо жыл башында келип аларды общежитияда орун жок азыр, жыл башында толуп калган деп айтып атышат да. Эми мен дагы бара алам го, айтып кетти го, мага бара турган жерим бар да. Бирок көп региондордон келген, быйыл жаңы келген студенттер, тааныштары жок, туугандары жок, достору жок студенттер бар да. Алар квартирасына ишенип, мен болду квартирага чыктым деп общежитиядан место албай койгондор бар. Ошол мага кызык, алар кайсыл жака барат дегенчи. Арабызда ошол батир издеп аткандагы студенттер бар, абал кандай болуп атат? Бизде жагдай мындай болду. Биз средний жалда турчубуз да. Средний жалда айына 20 000 берчүбүз. Азыр бизге шарт койду. Жарым жылын алдын ала төлөйсүңөр и анан 30 000 деп берди. Анан биз андай акчаны табыш биз үчүн оор студентке. Анан азыркы учурда биз ошо квартира издөө менен алекпиз. Канча бөлмөнү 30 000 деп атышат? Бир бөлмө. Орус жарандарынын көп келиши менен батирлердин жетишсиздиги бир гана кыргызстандыктарга эмес, ошол баягы февраль айында Орусия жаңыдан Украинага кол салганда өлкөдөн чыгып кеткен орус жарандарынын биринчи толкунуна дагы таасирин тийгизип атат. Алардын бири ошол Стас арабызда отурат. Айтсаңыз, сиз Кыргызстанга качан келгенсиз, кандай жагдайда келгенсиз жана кандай тоскоолдуктарга туш болдуңуз? Когда началась война с Украиной, я понял, что Украина менен согуш башталганда Россияда туруу кооптуу болуп калды. Ошондуктан жубайым экөөбүз апрель айынын башында Бишкекке келдик. Келип Telegram'дагы Кыргызстанга кош келиңиз деген тайпага батир издеп жатканыбызды жаздык. Бизге бир аял байланышты. Ошентип Панфилов паркынын жанынан эки бөлмөлүү батирди 25 000 сом төлөп жашап калдык. 10 сентябрда келишимди жаңылап 1 жылга түзөлү дегенде ал 38 000 сом сунуштады. Биз макул болдук. Мобилизация башталганга чейин баары жайында болчу. Ал жарыялангандан кийин көптөгөн достору тааныштарыбыз келе башташты. Алар бул жерден үй тапканча бир жерде жашап турушу керек эле. Биз кожойкебиз Нургүл Райымбековага конок тосоорубузду билдирдик. 2-3 күн гана болушарын түшүндүрдүк. Ал бул билдирүүнү окугандан кийин дароо чалып, кызын алган ипотеканы жаба албай жатканын, ижараны 45 000 көтөрөрүн айтты. Биз эч жака чыга албайт элек. Аргасыз макул болдук. 3-4 күн өткөндөн кийин ал келип, ноябрь айынан тарта баа дагы көтөрүлөрүн айтты. Биз каршы болуп чыгып кеттик. Замечательного предложения отказались. Рахмат чоң. Сиз жакшы бир жагдайларга токтолдуңуз. Үйүнөн куулуп калган учурда жарандар кандай кадамдарга барышы керек жана келишим боюнча дагы жакшы тема козголуп калды. Биз ушуга акырындык менен келатканбыз. Азыр сөздү биз мен юристтерге узаткым келип атат. Чын эле баягы келишим кандай шартта түзүлүш керек? Ижара берүүчү менен ижара алуучунун ортосунда кандайдыр бир келишим түзүлүш керекпи? Ал жердеги шарттар кандай болуш керек? Талаптар кандай болуш керек? Жана ижара алуучунун укуктары кандай сакталыш керек? Бул боюнча кандайдыр бир механизмдер барбы? Эми эң эле негизгиси ижарага алып аткандан кийин келишим түзүлүш керек. Бизде ошол бүгүнкү жагдай келгенден кийин анан биздин калк түшүнө баштады. Ушундай келишим бар экен дегендер көбүрөөлөр билип баштады. Биз ошон үчүн ошол укуктук сабаттуулукту
öndürüşüz gerek de. Hiç kim bilmeydi oşonday gelişim tüzüşüz gerek bir, tüzbeşüz gerek bir, yuristke kayrılışın gerek bir deyen oyda gelmeydi de göğünöçü. Bırak hazır bugünkü günden giyin göğü adamlar çünüştü. Gelişim gereken, gelişim buluş gerekenin. Bu gelişim deyen oğuz ekimiz birbirine kol karmaşıp emez. Cazı türünde buluş gerek, kağız türünde. Al yerde oşol icaranı alı otkan adam, icaranı beri otkan adam, ökün ortasında kaysıl batir berili otat, kanday şartlar menen berili otat, akçası, kançası, makısı, mün öttü o kançağa, kanday uçurlarda bu gelişimini jokka çıkarsa bol ot, kanday uçurlarda oşol gelişimden milletlemeler buzuldu dep eseptese ol ot, kança mün öt murun oşol gelişimini jokka çıkaram sen çıkışın gerek degen bildirmeni bergenge bol ot, oşonun bağırdı oşol gelişimge iki taraf gelişip görsetse ol ot. Eğer jok ile degen de хотя бы gelişim bolsa, da teren neme manisi jok bolsa dağı aldı berdi kılıp. Kalganı oşol mıyzamda görsötülgön şarttar menen. Eger müynötü gelişimde görsötülbey alsa dağı, mıyzamda kanday görsötülsö, jarandı kodeks degen bar, oşol jerde görsötülgön. Birinci, ikinci bölügünde. Kaysıl uçurlarda oşol gelişimde jokka çıkarsa bolot. İjara alışı menen ijara берүүчүнүн ортосунда түзүлгөн gelişim кадимкидей эле юридикалык күчкө ээ. Толук документ катары эсептелет, э? Анын дагы бир жери бар. Ал кайсы учурда толук күчү ээ болот. Эгер 3 жылга чейин ошол ижара болсо, өкмөттөн, ошол гос регистрден каттоо жүргүзбөй эле койсо болот. 3 жылдан жогору болсо, сөзсүз түрдө ошол ыйгарым укуктуу органдан каттоо өткөрүш керек. Эгер ошол 3 жылдан жогору ижара болуп туруп каттоодон өтпөй калса, анда ошол келишим дагы мыйзамсыз болуп калат да. Ошондуктан бүгүнкү күндө көп адамдар мисалы налогуйду баары күнөөлөчөт, бирок налогуй деген ошол гос регистрде катталбаган договорлорду кантип текшермек эле? Балким анда ошол бардык келишимдерди регистрация кылыш керекпи? Ошондо балким салык кызматтары да ошону текшерип башташат. Бүгүнкү күндө ошондо 3 жылга чейин каттоо кылбай эле койсо болот, 3 жылдан кийин каттоо кылыш керек. Жакшы, сиз ушул ойду уласаңыз да, эгерде мисалы үчүн ижара берүүчү тарап келишим түзүүдөн баш тартса, же каршылык көрсөтсө, кандай кадамдарды жасаса болот? Ну вот у Стаса на руках есть. Мына Стастын колунда кайра түзүлгөн келишим бар экен, бирок ал бир аз убакыттан кийин бааны көтөрүп салган. Бул жагдайдын баары келишимде көрсөтүлүшү керек болчу. Эгер ал көрсөтүлгөн болсо, жашоочулар эч кандай шарт, талапты бузбагандан кийин кожоюндун негизсиз бааны көтөрүүгө же чыгарып салууга эч кандай укугу жок. Стас бир жылдык келишимди жүйө кылып, батирден көчүп кетпей жашай берсе деле болмок. Эгер кожойке коркутуп же мыйзам бузса, жаран сотко берүүгө да укуктуу. И суд обяжет сдавать эту квартиру. Рахмат. Анда экинчи жагдайды эске алып көрөлү. Эгерде ижара берүүчү менен ижара алуучунун ортосунда эч кандай келишим түзүлбөгөн болсо, банк эсептерин көрсөтүп же кандайдыр бир башка далилдерди көрсөтүү менен бул ишти жеңип алса болобу? Кайра эле сизге суроо. Келишим жок болсо дагы, кээ бирөөлөр деген наличка менен берсе, расписка алып калсын төлөп атам деген. Банк менен которсо квитанциялар бар. Ошо менен анан салык кызматына барганда, мынакей мен моо мөнөттөн моо мөнөттө чейин төлөгөм бул аренда десе, ушул далил катары анан салык кызматы да чара көрө алат. Мен мисалы көп учурда болгон машинаны алып сатканда делечи, эй договор түзбөйсүңөр, келишим түзгүлө. Жок дегенде акча алдым бердим деген жазгыла десең, эмне кери бар, кочой. Жөн эле бердим да кол кармаштым да эркекче деп коет да. Ошондо болбош үчүн баардык мыйзамдагыдай болуш керек. Неге дегенде мыйзамда көрсөтүлгөн жарандык кодексте ижара келишими сөзсүз түрдө жазуу түрүндө болуш керек. Жазуу түрүндө болбосо бул ижара жок деп деле эсептесе болот. Жакшы, мен жардам бере албай калдык. Бизге кайрылды. Келишимди алып келгиле десек, алар келишимди түзбөптүр. Ошондуктан кандай жардам бере алабыз? Накапать налоговый дегендей эле. Ушуга келе атабыз. Мен дароо эле ошол салык кызматынын өкүлдөрүнө кайрылайын. Айрым социалдык медианын колдонуучулары ошо ижара акысын көтөрүп аткан батир ээлеринин атын чогулталы, тизмесин чогулталы дагы салыкка баралы, салык кызматына кайрылалы деп атышат да, анан бул канчалык реалдуу? Сиздер буга кандай чара көрө аласыздар? Көйгөйлөр жаралып башталганда, сентябрдын башынан баштап башталды да, мобилизация башталгандан бери. Биз өзүбүздүн жеке сайтыбыздан аркылуу коомчулук тараптан ушул средства массовой информациялар аркылуу биз өзүбүздүн жеке номерлерибизди, телефон доверябызды, WhatsApp номерлерибизди жайгаштырганбыз. Биз ар бир ушундай айтылган кайсыл жерде ижара берилип аткан фактылар болуп
болгон учурда биз жергиликтүү салык органдары жер жерлерде иштерин жүргүзүп, төлөгөн ишкерлерди таап, ошол укук бузуу кодексинин негизинде биз айыппулдарын салып, салыктарын төлөтүп келе жатабыз да. Ушуга чейин канча иш ачылды? Анан айыппулдун көлөмү канча? Бүгүнкү күндө мына 9 айдын жыйынтыгында биз 28 миңден ашык патент берилген. Бул орто эсеп менен 38 жыл башынан бери. Жылдын башынан бери. Мына акыркы окуялардын фонунда. Акыркы окуялардын фонунда мына биз жүздөгөн ушундай арыз муундарды карап, жүздөгөн ушул квартира ээлеринин айыппулдарын салып, айыппулдары бул мамлекеттик салык кызматына каттоого турбаган ишкерлерге бул 1000 сом айыппул каралган. Бул физикалык тарапка. Юридикалык тарапка 5000 сом деп. Мамлекеттик салык кызматына салыктарын төлөбөгөн фактылары аныкталганда, бул 7,5 миң бул физикалык тарапка, 23 миң юридикалык тарапка айыппулдар каралган. Биз ошо айыппулдарды бүгүнкү күндө ошол тактап салып келип атабыз да. Ортодо келишим жок мезгилде бул доказательный факт жок болуп калат экен дагы, аны тастап тыгыш кыйын болуп калат экен. Менталитетибизден ошол баягы адамдык тарап, жеке тарап ойноп кетет экен дагы, биз баягы аныктап тактап барганда көбү бул менин тууганым, бул менин агам, эжем, иним деп баягы факт сдача в арендасын тактай албаган учурлар болуп калып атат да. А көп учурда биз жер жерлерде ушул домкомдор менен квартальныйлар менен өзүбүздүн салык инспекторлорубуз, участковый инспекторлорубуз такталган учурда биз ошо салыктарын төлөтүп келип атабыз. Жеке ишкерликтин түрү бул мыйзамда каралган. Ошонун негизинде патенттик түр менен төлөп келип атышат. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарында орто эсеп менен бир комната батирге 1,5 миң сом ставка коюлган патенттин өлчөмү. Ар бир дополнительный комнаталарына 500 сомдон кошулуп кете берет. Менде суроо. Мисалы, бизде келишим бар 1 жылга акча төлөп жүргөн. Азыр ошо силерге заявление жазсак, силер ошо 1 жылдын штрафын кантип аласыңар? 7,5 миң эле сом аласыңарбы? Же 1 жыл незаконная предпринимательская деятельность? Айыппулдар жөнүндө кененирээк айтсаңыз. Негизинде ошол сиз айтып аткан ошол 1 жылдык төлөп аткан баягы жогоруда юрист мырза айтканда квитанциялардын баардыгы болуп келишим болсо, биз 1 жылдык салыгын ошол периодка баардыгын доначислять этип салыгын өндүрө алабыз. Өзүнүн финансация, пенияларын баардыгын толук колдонуп. Сиз айткан айыппулдар, мен жогоруда да айттым, бул мамлекеттик салык кызматына каттоосу жок болгондорго 1000 сомдон 5000 сомго чейин айыппул салынат. Салыктарын төлөбөгөн учурда бул уклонение от налогообложения деп 7,5 миң сомдон 23 миң сомго чейин айыппул каралган. Азыр айтып атпайбы, 3 жылга чейин келишимди регистрация кылбаса боло берет деп. Мен ойлоймун, бүгүн келишимди эметтиңби, эртеңки күнү барып регистрациядан өткөрүш керек. Ошондо аткаруучу, мисалы налоговиктер уже тиги единый системага кирип көрөт да, кимде арендага берет, кимде бербейт. Бизде азыр андай жок. Ошо 3 жыл эми 3 жылга ким эметет? Мисалы Стас 1 жылга, ал билбейт да эртең каяка кетет. Анан кийин бул жерде биздин элге таң калам да, азыр вот биз изилдедик Малайзиядагы ижарага берген баалар кандай. Тияктагы үйлөрдү айтпай эле коеюн. 2 уровеньде мебель бар, сонун үйлөр азыр 1+1 деп коет. Аны 500 долларга алса болот. Эми биздин бир комнаталык эски хрущёвканы 500 долларга бергени ал деле мындай туура эмес деп ойлойм да. Ошондуктан эмне үчүн бул жерде рынок деп айтып атышат? Бул менин мүлкүм, эмне кылсам ошо кылам деп. Жок. Рынок базарга айланбаш үчүн мамлекет ошондой чара көрүш керек, мыйзамдарды жаңыртып, укуктарды жакшылап коргоо нормаларды киргизиш керек. Ижара берүүчүлөр азыр бир акылга сыйбаганда талаптарды коюп атышат да. Мисалы үчүн жарым ушул сумманы ай сайын төлөйсүң, андан тышкары да кошумча сумманы депозит катары төлөйсүң, анан алганга жараша 6 айга алышың керек, узак мөөнөттө алышың керек. Анан үй бүлөң менен баласы жок болуш керек, же үй жаныбары болбош керек деген сыяктуу талаптарын коюп атышат. Анан муну мамлекет эске алабы же ижара берүүчүнүн өз эркиби, каалагандай талап кое алабы? Депозит, мисалы
misal menin bir buyum болгон болсо, мисалы бизде актуалдуу тема бул аренда машиналар көп берилет, туурабы? Ошолорго да депозит алынат да, 10 000 сомдон 20 000 сомго чейинки. Ал депозит страховка, жөн гана страховка. Эртең машинамдын бир жерин туура эмес кылып алып келип койгон болсоң, ушул депозитиңди кармап, машинамды жазатам. Үй деле ошол нерсе. Үйүмдөн макул бир дуалын айкисин көчүрүп кой, абоюн чийип кой. Ошол нерсе менен аренда берген кишилер өздөрүн үйүн гана страховкалайт деп ойлойм да менчи. Мынакей ошол келишим болгондо, айтып кеткендей жана стена чийилди деп атпайсызбы? Келишим болгондо ошол нерсенин дагы өзүн укугун коргой алат. Келишим болгондон кийин акт прием передачи кылат, көрсөтөт. Ошол батирди кандай абал менен алып атат? Чийилген жерлери барбы, жокпу? Депозитти кандай учурда ала алат? Мисалы деген келишим жок эле ошол 20 000 депозит барсаң, аны деген алып койгон күндө дагы сенин аны доказать этиш оор болуп калат. Ошон үчүн келишим бул деген бир гана ошол батирди ижарага алып жаткан адамга эмес, бул берип аткан адамга дагы керек. Берип аткан адамга бир нерсени көтөрүп кетпесин дегенге, далилдеп эметкенге. Алып аткан адамга ошентип кууп чыкпасын дегенге. Экөө бири бирин ошентип мындай контролдоп турат десек болот да, эки тарап тең. Бул жерден укук коргоочулар, жалпы жарандар, ошол эле салык кызматы, мамлекет бул ушул азыркы болуп аткан көрүнүштөн кандай сабак алыш керек? Бизге кандай мыйзамдар керек экен? Кандай өзгөрүүлөр болуш керек экен? Кандай жыйынтык чыгардыңыздар? Биз өзүбүздүн көз карашты айтсак, буга чейин деле мындай учур, мындай көп болбосо да болуп келген. Биз канчалык түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келсек, бул келишим бардык тарапка жакшы болот. Биринчиден тартип болот, экинчиден мамлекет өзү ошол ишкерликтен туура салыгын алыш керек болот. Ижара берүүчү жана эже айткандай өзүнүн мүлкүн туура коргоп калыш керек. Берип бүткөн учурда да мүмкүн алга бир жерине бир бузулуп же туура эмес кылбасын. Алуучу болсо каалаган учурунда чыгарып бербеш үчүн өзүнүн укугун коргогонго ушул муну бара бара ар бир жараныбыз ушул батир берип алганда ушул келишим түрүндө түзүп ушул тартипти колдонсо да. Эң эле биринчи ошол биз көрүп атпайсызбы, Баткенде окуядан кийин баардыгыбыз бири бирибизге жардам берип жүргөнбүз. Акча жөнүндө башталганда эле уже элдер ошол эле адамдар кууп чыгып атышат. Демек биз эң эле биринчи өзүбүздүн менталитетибизди оңдошубуз керек бул жагынанчы. Ушул нерсе көргөзүп атат, ушул жагын оңдошубуз керек. Мыйзамга киргизиш керек, мыйзамга киргизиш керек эле деп атпайбызбы? Бирок ошол жерди дагы мисалы депутаттар ошол мыйзамды колдоп берет да, туурабы? Анан жанагындай кереги жок Кыргызстандын атын өзгөртүш керек, желектин түсүн өзгөртүш керек деген мыйзамдар эмес, дал ушундай аларды эл шайладыбы, элдин көйгөйлөрүн чечүүгө багытталган мыйзамдарды карап беришсе деп айтат элем. Анан студенттер боюнча дагы студенттерге негизи эле жылдын башында баардык студенттер баягы региондордон келишип батир издей башташат да. Анан батир издей башташканда эле батир берүүчүлөрдүн ушундай адаты бар, баягы студенттерге мындай өч да кандайдыр бирчи, анан көбүнчө беришпейт да студенттерге. Анан бул ушу мобилизация болуп орус элдеринин бияка агылып келиши дагы аларга кудай эле берип койду дагы баягы студенттерге такыр эле мындай адам катары көрбөй калышты да. Ошон үчүн айтат элем, ушу студенттерге да жакшы шарт түзүп беришсе, биз деле студенттер иштей албайбыз, окуйбуз, үйдөн айылдан региондордон ата энебиз акча салат, продукты салат, ошон менен жашайбыз да. Мисалы ушундай жакшы общежитияларды баардык, мисалы менин общежитиям баардык шарты каралган, үч маал тамак ашы жана кириңди жууп берет да, ал ошо бир айына 8 000 сом ар бир адамга, баардык шарты баардык жагы каралганда. Дал ушундай баардык студенттерге, ар бир университетке дал ушундай общежития салынып берсе студенттерге мындай көйгөй болбойт элеби деп айтат элем да. Мен ушул батир издеген студенттерге сизге кайрылгым келип атат. Үйдөн чыгып калган учурда мынакей батирлерди каяктан издеп атасыңар, кандай кеңеш айтасыңар? Мисалы үчүн бизде азыр мен билем, бир ондогон жүздөгөн дал ушундай эле көйгөй бар адамдар көрүп атат, кандай сунуштарыңыздар бар адамдар? Азыр эми ушул студенттер көп эле адамдар издеп атышпайбы батирлерди? Этияташ керек. Эмнеге дегенде азыр так ушул моментте алдагандар көбөйөт. Мурун эле бар болчу, азыр андан дагы көбөйдү. Алар ошол депозит дегенди колдонуп, сен мага азыр жөнөтөр, азыр мен мынакей жөнөтүп башка бирөөгө берип салам, батыраак сен көргөнчө 50 сом менен же мобильный банкиңге салып кой дейт дагы акчаны жөнөтөр менен бүттү. Ал өзү бир колонияда отурган киши болуп чыгат да, аны таппайсың, бүттү.
Ошон үчүн ишенип эле арзан баасына алданып, акчаны жүйрүйбестен барып көрүп, ошол ээси экенин билгенден кийин анан акчаны колунда карматыш керек, договор түзгөндөн кийин. Мен мисалы монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги баалар жөнгө салат деп отпойсузбу? Кайрылдым. Кайрылсам деген алардан жооп келди. Биз азыр сизге эч кандай жардам бере албайбыз деген. Себеби алар бааны жөнгө сала албайт экен. Келишим түзгүлө дейт. Келишимде болсо, мисалы, биз каалаган шартта койбой түшпөйт экен алар келишимди. Мисалы, мен каалаган учурда bir gelişimde bir tarafta buzup çıkarıp cüre alam tölgün oşol müynetinden giyin de degen şart koyup cazip koyuş mümkün oşonda bir punktta biz ağa makul mesbise anda barsan başka cakka varıp yaşar men başka men şartıma makul olgon kişini alam kvartirama deyip de turabı oşol nerselerinin bağrı jöngö salınış kerek de oylayım da mınday bolboş üçün мындай СМИ-ден айтыш керек, талап кылгыла, бардык жанан талап кылгыла. Анан кийин казыр мен ойлойм, ошол бара-бара көнсөк, мен мисалы өзүм журналист, мен өзүм журналист болуп туруп, мен ошо талап кыла албайм себеби деген. Талап кылсаң бар жок алар жакка башканы алып алам дейт да, туурабы? Мен азыр мисалы телевидениянын баарына чыгып атам, эми эртең мага квартира бериштери да күмөн себеби а бул деген. Стукача экен буга бербейбиз дешет. Эми ошондой түшүнүктө жүрө берсек кантип аларды тарбиялайбыз? Мен болду, мен түшүндүгүм доңдойн, бирок жалпы эл анта албайт да анан тандоо бар болуп атпайбы алардачы? Талап кылбаган кишиге берет да, туурабы? Ушул жерде бир жагдай бар да, мисалы үчүн мен бүгүн батэден чыгып калсам, менде убакыт жок да, барып салыкка кайрылып анан монополия кызматына барып жүргөнгө менин убактым жок да, мен кийинки батир таап жайгашышым керек. Жалгыз киши болсоң дагы бир жөн, анан үй бүлөң болсо, же балким жаш кичинекей балаң болсо, мисалы үчүн бизге бүгүн талкууга келүүдөн баш тартышты, бирок анонимдүү түрдө кат жазып жиберип атышат, жаңы эле көз жардым эле, ымыркай балам бар деген дагы каттар бар да, мисалы үчүн сакталуу. Мындай жагдайда чын эле баягы ортодо органдарга кайрылып жүрүүгө чын эле кишилердин чама чаркы жетпейт, убактысы да жок, ага баягы шарты да жок. Мындай учурда мамлекет кандайдыр бир өзү колдоо алыш керекпи? Бир норма бар да. Азыр отопительный сезон келет атпайбы? Ошо биздин мыйзамда норма бар. Отопительный сезон келгенде ижарадан квартирадан чыгарганга тыюу салынат. Ошондуктан кичинекей баласы бар, отопительный сезон келатат, чыгара албайт. Себеби чык десе бул жерде мыйзам коргойт. Сиз айтыңыз, ушул тууралуу жарандар канчалык деңгээлде билет да? Аны көп эле билбейт экен да. Мисалы деген ошентип укугу бузулуп жатса, анан өзүнүн убакыты жок болсо, өзүнүн укуктарын коргоп ошону чуркап неметкенгечи. Шарты бар болсо, өзү ошол юристтерге кайрылып адвокаттар жалдасын. Шарты жок болсо, мамлекет тарабынан мамлекетке билтен юридикалык жардам деген орган бар. Шарты жокторго жардам берет юридикалык жактан. Шарты жокторбу, ошолор барып кайрылсын. Доверенность берет дагы, ошолордон жардам берип, ошол чуркап берет. Шарты бар болсо, анда жеке юристтерге адвокаттар кайрылса болот. Консультация берип атабыз, кайрыла бергиле. Фонддор бар, ушундай бекер жардам берет турган. Азаттык плюстун бүгүнкү чыгарылышында батирдин ижара акысынын көтөрүлүшү боюнча, соңку кырдаал боюнча талкуу жасадык. Аны мен Нурболот Азамат алып бардым. Кийинки көрсөтүүлөрдөн көрүшкөнчө.